Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Сатууга, туугандар, ушул тору тай бар, туугандар. Сары тору. Өңү сары тору экен. Кочкор тумшук экен. Дөң пешене. Азыр тай боюнча маалыматты алабыз. Кандай тай, эмне болгон тай бул, дөң пешене? Нуржигитке, тайыңыз боюнча айтың өзүңүз. Бул кечки кулун экен. Энеси кыргызчылка. Атасы полтияш. Атасы Россиядан келген. Атасы Россиядан келген полтияш, э? Бул кечээ туулуп калыптыр да бул. Ошо. Кайсы айда 1 жашка чыгат? Короче, жайын ичи туулган деген. Жайлоодо туулуптур да. Жайлоодо туулган экен. Беш кашка экен жаныбар, э? Беш кашка, ак тумшук. Ак тумшук, беш кашка экен. Болгону могу түлөп жүнүн төгөлөй. Охо, анакей сага. Андыр төсөлөп кетти. Азыр Кичине азоораак экен да, э? Колго көтөрөт да. Жетелегенге да жакшы мез экен да. Жетелеген. Турбайт экен. Ден соолугу жакшы элеби негизи? Ден соолугу жакшы. Буттарычы? Таза. Таза, э? Шишиген жерлери жокпу? Шишиген жерлери жок. Жаныбар дөң пешене экен да. Кабактарын көргүлө. Бул, значит, атасында бар окшойт, э, кочкор тумшук, э? Эми атасы полтияш, тизелеп да кочкор тумшук болот го. Кечирээк туулган экен да. Могу жүндөрүн вообще эле төгөйүн деп жана кылбай атыптыр го, түлөйүн деп. Арык экен да тай бир жагы. Ошол жерде алып келген. Бул кочкор тумшуктун баасы канча өзү? Баасын айтың, эң кызыгы. Баасы 85 миң жакыны. Баасы 85 миң жакыны, э? Бирок кеми болуп бар бак Кеми ошо. бар. Азыр элдерге биринчи баасын айтып туруп тартыш керек болуп калды. Көрүп көрбөй туруп баасын сурашат. Ошого баасын да айттык, туугандар. Тайга жакшы кароо керек экен. Могу түлөп тай түлөп калса, сынын аябай чыгат экен. Кичине аркы энесин эмчилген экен да. Жаныбар дагы беш кашка экен да, э? Энеси. Энеси, атасы чоңбу? Атасы чоң эле, энеси эле бийик эле. Туугандар, мына баасын дагы уктуңар. Кочкор тумшуктун баасы 85 миң экен. Нуржигитке номерин калтырабыз. Нуржигитке да көптөн бери тай чыгарып сатып жүргөн адам, туугандар. Тай жылкыны негизи жакшы түшүнөт. Дөң пешене болду бүгүн сатууда, туугандар. Доставка мурдагыдай любой жака бар. Ооба, бар. Казакстан, Өзбекстан. Региондорго деле, э? Кыргызстандын ичинде полный доставка.